саламатсыңарбы балдар бүгүнкү сабакта жолугуп жатканыма өтө кубанычтамын бүгүн биология сабагынын дагы бир темасын менен таанышабыз сабактын темасына көңүл бургула балдар сабактын темасы биоценоз биогиоценоз жана экосистема ал эми сабактын максаты төмөнкүлөр ушул биоценоз биогиоценоз жана экосистемага мүнөздөмө берип алабыз андан соң ошо экосистемадагы негізгі мыйзам ченемдүүлүктөр мисалы экологиялық пирамида жана организмдердин азык чынжырларын талдоого аракет кылабыз анда эмесе сабактын негизги бөлүгүнө көңүл бургула балдар экранда ушул биоценоз биогеоценоз жана экосистемага мисал катары сүрөттөр тартуу кылынат бул ушул үч түшүнүктүн бири биринен айырмасын жана бири бири менен болгон байланышын тактап алалыкчы биоценоз балдар кайсы бир тирүү организмдердин өсүмдүктөрдүн жаныбарлардын микроорганизмдердин түрлөрүнүн анча чоң эмес территорияда ээлеп тиричилик кылышы бул албетте эволюция процесси менен калыптан калган кайра дагы кайталайм бул кандайдыр бир деңгээлде чоң эмес аймакты ээлеген тирүү организмдердин тиричилиги ал эми биогиоценоз өзү айтып тургандай Бұл жерде деле баягы тирүү организмдер бирок булар бул жерде биогеоценоздо ә, тиричилик кылган организмдердин организмдердин ә, ариялы же территориясы ә, био, ә, биоценозго караганда кеңирирек бул бир экинчиден биогеоценоздо сөзсүз түрдө ошол ә, отурукташкан организмдер ә, геологиялык компоненттерге гана ә, көз каранды болгон организмдердин топтолушу бул биогеоценоз деп аталат ал эми экосистема бул бир канча биогеоценоздордун башкача айтканда шалба суу токой талаа чөл ошол эле учурда бир канча биогеоценоздордун деңиздердин дарыялардын токойлордун биогеоценоздорунун биргелешкен чоң ә, биргелешип чоң ә, аймакта ә, тараган организмдердин ә, жыйындысы бул экосистема мисалга алсак бул мисалы ә, биздин кыргызстандагы ысык көл био экосистемасы ә, аларча экосистемасы сары челек экосистемасы мына бул ә, башкача айтканда бул жогорку биоценоздон жогорку биогиоценоздон жогорку деңгээлде турган бул экосистема болуп саналат балдар ал ә, эми ушул биоценозго жана экосистемага көз жүгүртүп кайсы окумуштуулар өздөрүнүн салымын кошкон мына ушуга көңүл буралы биоценоз бул латын тилинен алганда биз билебиз биос бул тиричилик ценоз бул жалпы чогуу дегенде түшүндүрөт дагы бул терминди бир миң жылы немец биологу мебиус илимге киргизген балдар ал эми ушул биоценозго аныктама берип кетсек бул белгилүү бир географиялык жана жогоруда да айтып кеттим белгилүү бир географиялык мейкиндикте тарыхый эволюциялық жақтан бири бири менен тыгыз байланышта болгон өсүмдүктөрдүн жаныбарлардын жана микроорганизмдердин популяцияларының жыйындысы азыр экранда көрүп тургандай бир канча жаныбар өсүмдүктөр кандайдыр бир кичине чоң эмес аймакта өздөрүнүн тиричилигин өткөрүшү мына бул биоценоз болуп саналат балдар ал эми геоботаниги экологу палеонтологу сукачев биогеоценос деген түшүнүктү 1942 миң жылы бірінші жолу киргизген балдар көп өзүнүн өмүрүн ушул арынап, арнап биогеоценосдун көптөгөн мыйзам ченемдүүлүктөрүн аныктап белгилеп кеткен Мен ошол биогеоценозго аныктаманы берип кетели жогоруда да кыскача айткам азыркы учурда ошол биогеоценоздо кандай мыйзам ченемдүүлүктөр жүрүп турат албетте эгерде биогеоценоздо территория кеңири болсо ал эми территория эмне үчүн кеңири себеби дегенде бул жерде тирүү организмдердин түрлөрү алардын осоптору көбүрөөк ошондуктан канчалык мындай мыйзам ченемдүүлүктөр байкалса демек территория ареал кеңири болот демек мындай кеңири ареалда албетте булардын ортосунда зат алмашуу жана энергия алмашуу процесси кубулушу жүрүп турат булар ошол жерде бири бирине ыңгайлуу шарт түзүп жандуу организмдердин жана жансыз компоненттердин жыйындысы аркылуу биргелешип жашашат азыркы учурда ушундай табигый биогиоценоздорго адам баласы антропогендик шарттар көптөгөн зыяндуу таасирлерди тийгизүүнүн негизинде азыркы учурда бир эле кыргызстанда эмес башка мамлекеттерде дагы ушундай биогиоценоздорду жоготуп алуу коркунучунда турабыз кайсы бир биогиоценоздорду биз жоготуп алганбыз ошол эле учурда адам баласы антропогендик шарт катары жасалма биогеоценоздорду дагы иштеп чыгып жаратып келүүдө бул биогеоценоздун түрү агроценоз деп кийинки сабактарда тааныша аласыңар демек ушул биогеоценоздун негизги мыйзам ченемдүүлүк төрү болуп ушол жердеги микроорганизмдердин жана башка организмдердин ортосундагы зат жана энергия алмашуу ал эми ал болсо ошол жансыз компоненттердин негизинде ишке ашат андан кийинки жогорку деңгээлдеги бул биологиялык түшүнүк бул экосистема болуп саналат бул экосистема организмдердин тиричилигинин чөйрөдөгү органикалык эмес заттар менен болгон дайым үзгүлтүксүз байланыштары ал зат алмашуу жогоруда жана алардын мыйзам ченемдүүлүктөрү аркылуу жалпы ә, биримдүүлүгү экосистема деп аталат Бұл экосистема жогоруда айтып кеткендей бүтүндөй биоценоздордун түрлөрү биогеоценоздун түрлөрү баары чогулуп бул экосистеманы түзөт деп белгилеп кеткенбиз экосистема азыр учурда дагы коркунучта туруп турат ал биздин колубуздан көз каранды ошондуктан бул экосистема түшүнүгүн бул англиялык эколог тенсли 1935 миң тогуз жылы ушул экосистема терминин киргизген себеби дегенде ушул дүйнө жүзүндө экосистеманын бузулгандыгынын анын мыйзам ченемдүүлүгүнүн бузулушунун негизинде көптөгөн катастрофалар көптөгөн түрлөрдүн жоготуп алганыбыз ушуга байланыштуу көптөгөн аныктамалар тажрыйбалар практика жүзүндө топтолгондуктан бул илимди илим катары окутуу бул илимди ар бир адам билүү ар бир адамдын экологиялык билими экологиялык жоопкерчилиги экологиялык маданияты болушу үчүн ушул түшүнүктү ушул илимди ушу тенсли киргизген балдар эми ушул экосистеманын балдар түзүлүшү бар албетте бул түзүлүшү бир жагынан татаал бирок айтып койсо айтып койгону менен бул өзү жаратылышта өтө татаал кубулушта жүрөт да себеби дегенде бул экосистема жашап кетиш үчүн ага эң негизги факторлор кирет ал факторлорго бул абиоталык факторлор башкача айтканда күндүн нуру суу климат то, таш ә, мына ушулардын баары жана башка ушулардын баардыгы тең шарттар керек болгондо гана болгондо гана ошо шартка ыңгайланган өсүмдүктөр дүйнөсү ә, жашап тиричилик кыла баштайт ал эми өсүмдүктөр дүйнөсү ошол ә, жаратылыштын обиеоталык факторлорун пайдалануу менен бирге өздөрүндө органикалык заттарды пайда кылып органикалык эмес заттардан органикалык заттарды пайда кылып муну биз билебиз фотосинтез процесси деп белгилеп келебиз ошол органикалык заттарды пайда кылып алар өсүмдүктөр продуценттер деп аталат ал эми ошол продуценттер пайда болгондон кийин аларды пайдалануучуларды биз консументтер деп айтабыз ал консументтерге өсүмдүктөр өсүмдүктөрдөн тышкары жаныбарлар козу карындар жана адамдар консументтер болуп саналат бул консументтер ошул өсүмдүктөрдүн продуценттерин бс продукцияларын органикалык заттарын пайдалануу менен бирге абага биогендик заттарды бөлүп чыгарат и ошол эле учурда продуценттер дагы абага биогендик заттарды бөлүп чыгарат бул биогендик заттар боюнча сиздерде маалыматтар бар балдар алар абада жүрүп алардын алмаш алмашуусу жүрөт ошол эле учурда органикалык заттардан ошо консументтерден дагы бөлүнүп чыккан дагы заттар бар ал заттарды ә, атайын ә, жаратылышта ошол чиритүүчү дағы организмдер бар ал чиритүүчү организмдер редуценттер деп аталат мына ошентип бул экосистемада ушул түзүлүш тынымсыз үзгүлтүксүз жүрүп турат себеби дегенде бул мыйзам ченемдүүлүк бул балдар тиричилик ал эми ошол организмдердин экосистемада жогоруда айтып кеткен продуцент консумент, редуценттердин биргелешип аракет ә, ә, кылышынын негизинде эмненин негизинде жүрүп турат бул албетте организмдердин азыктануу чынжырынын негизинде жүрүп турат демек азыктануу чынжыры экосистемадағы экосистемадағы организмдердің азыктанууларынын ирээти биринен кейін екіншісі екіншісінен кейін үшіншісі ошол азықты пайдалануучулар консументтер болып Місалы, саналады мисалы бірінші учурда ушул адамдын азыктануу чынжыры берилген адам дагы бул азыктануу чынжырга өтө тыгыз тиркелген мында болып дагы эле баягы продуценттер өсүмдүктөр саналат аларды пайдалануучулар курт аларды пайдалануучулар мисалы кемирүүчүлөр куштар андан кийин жырткычтар ә, ә, аларды пайдаланган ошолордун ә, арасынан ошол консументтердин арасынан пайдалангандар дагы адам дагы өзіне керекті тамақ азық заттарды ушул консументтерді пайдаланып өзүнүн тиричилигин жүргүзөт ушундай мыйзам ченемдүүлүктө ә, табиятта жансыз табиятта дагы жандуу табиятта кечирип койгула жандуу табиятта дагы ушул жандуу организмдердин азыктануулары жүрүп турат бул жердин астында ә, көлмө деңиздердин океандардын астында тоолордо башкача айтканда бул азыктануу чынжыры дагы жогоруда айтып кеткендей үзгүлтүксүз дайым жүрүп турат бул дагы да болсо тиричилик уланып жатат дегендий түшүндүрсөк болот балдар андан соң ошол жогорудагы организмдердин азыктануу чынжыры айтпадыкпы биз э белгилеп кеттик ошо азыктануу чынжырынын ә, продуценттерредуенттер аркылуу ишке ашат деп мына ушул ә, ә, мыйзам ченемдүүлүктү экологиялык пирамида деп айтабыз бул экологиялык пирамиданын моделин 1927 миң жылы англия окумуштуусу элтон иштеп чыккан бул экологиялық пирамидада демек табигый системада продуценттер жогоруда айтып кеткен консументтер жана редуценттердин ортосунда биомассалык катыш графикалык модель түрүндө чагылдырылган эгерде сүрөткө көңүл бурсак эң биринчи астыңкы ә, деңгээлде баскычта бул продуценттер турат буга биз билебиз ушул өсүмдүктөр балырлар ушул ә, ә, био ә, фитопланктондор ушулардын ә, ә, негизинде кийинки баскычта демек экинчи биринчи консумент ә, азыктануунунэ биринчи катары ә, турат бұл ә, консументтин биринчи катары ушул продуценттер болуп саналат ал эми ушул продуценттерди пайдалануучулар консументтин экинчи катарына кирет буларга демек баягы топурактагы суудагы ә, майда жануарлар, жаныбарлар ә, кемирүүчүлөр Бұлар консументтин экинчи катары башкача айтканда булар пайдалануучулар ал эми консументтин үчүнчү катарына бул жогорку түзүлүштөгү омурткалуу жаныбарлар мисалы жерде сууда жашоочулар канаттуулар куштар ә, сүт эмүүчүлөрдүн кайсы бир түрлөрү булар ә, консументтин үчүнчү катарына башкача айтканда экинчи ә, катарындагылар менен ә, азыктанышат ал эми консументтин пайдаланушылар төртүнчү катарына бул демек ө, алп жырткыч канаттуулар жырткыч жаныбарлар кирет эми бул экологиялык пирамиданын негизги мааниси эмнеде елтан эмнени айтайын деген бұл экологиялык пирамидада продуценттен баштап биринчи консументтен баштап баягы биринчи консументтеги азык заттарды экинчи консументтеги катардагы азык затта организмдер пайдаланганда аларды үчүнчү катардагылар аны төртүнчү катардагылар пайдаланганда ошол учурда азык заттардын улам жогору деңгээлдеги пайдалануучуларына өткөн сайын ошол азык заттардын энергиясы кубаты акырындык менен жоголот ошондуктан бул биринчи мыйзам ченемдүүлүгү ал эми экинчи мыйзам ченемдүүлүгү бул ошол азык заттар канчалык жогору консументтерде пайдалануучулар өткөн сайын ошол консументтер пайдалануучулар жогорку деңгээлдеги жогорку түзүлүштөгү жаныбарлар болуп жатпайбы мына ушул ушул мыйзам ченемдүүлүк бул экологиялык пирамиданы түшүндүрөт балдар ал эми ушул жогорудагы биз ә, айтып кеткен өткөн сабакта дагы белгилеп кеткен популяция биогеоценоз ә, биоценоз экосистема ә, бул көйгөйлөрү андагы мыйзам ченемдүүлүктөрдүн бузулуп жаткандыгы улам барган сайын көбөйгөндүгүнө байланыштуу башка мамлекеттер сыяктуу эле биздин кыргыз республикасында ушул ә, ә, мыйзам ченемдүүлүктүн туруктуу өнүгүү концепциясы ишке ашкан ошол кыргыз республикасынын туруктуу өнүгүү концепциясынын негизги ушул параметрлерин мен силерге сунуштайын деп жатам бул биринчи демек айлана чөйрөнү коргоо концепциясына кирет экинчи концепцияга ошо концепцияга экинчиси биологиялык түрлөрдү сактоо коргоо биз жогоруда айтып кеттик биздеги баягы ак илбирстин популяциясынын кыскарып бара жаткандыгы ал эми үчүнчү ошол концепциянын үчүнчүсүнө бул жайыттарды калыбына келтирүү андан кийин токойлорду коргоо климаттын өзгөрүшүн кандайдыр бир деңгээлде туруктуулугун камсыз кылуу анан жер кыртышын сактоо мына бул кыргыз республикасынын туруктуу өнүгүү концепциясынын негизги параметрлерин силерге сунуш кылдым бул туруктуу өнүгүү программасы ушул мектепте дагы акырындык менен окулуп жатат ошондуктан бул концепция боюнча интернет булактарынан карап кеңирирээк таанышып алсаңар болот балдар ал эми ушул сабактын аягында силерге үй тапшырманын эки түрүн бергим келип турат балдар бул биринчи тапшырманын түрү ошол жогоруда айтып кеткен ошол жанагы азыктык тизмеги боюнча экологиялык пирамида боюнча төмөндөгүдөй таблицаны сунуштап жатам колуңарга ручкаңарды дептериңерди даярдап алган болушуңар керек ошол жерге чийип алсаңар болот биринчи бул Ә, критерийі бұл организмдер то есть қайсы организмдер біз жоғарыда белгілеп кеттір. продуценттер консументтер редуценттер мына ошолорго мисал келтиресиңер экинчисинде андан кийин мисал келтиргенден кийин ошолордун экосистемадагы организмдердин ролу ошол организмдер кандай роль ойнойт экосистемада мына ошону кыскача мазмунун жазып өзүңөрдүн айлана чөйрөңөрдөгү тегерегиңердеги жашап жаткан жериңердеги ошо биогиоценозду биоценозго мисал кылып ошолор боюнча жазсаңар бул абдан жакшы балдар ал эми экинчи тапшырма бул экосистемадагы сукцедсия деген түшүнүк бар сукцессия деген түшүнүк бар балдар ошол сукцессия деген эмне экен анын мааниси эмнедики экен жана ошол маанисин мисалдар менен далилдегенге аракет кылгыла дагы кайра кайталайм ушул сукцессияны кайра эле биздин өзүбүздүн кыргызстандын ушул шаарыбыздын районубуздун айылыбыздын тегерегиндеги эле ә, мисалдарды келтирсеңер бул абдан жакшы балдар Ә, балдар үшін менен аяғына шықты аягына ә, чыкты сабақтан сабактан ә, жолукканга чейін сақ саламатта болғыла